Мынакей, ушул парк тетиги эмеге, Шейдөөгө чейин парк, ушу продолжение болуп, уланып барып, татынакай кооз болуп парк болот. Буякабы? Бисмилля. Ой, азамат, могу Ак Буранын эки чекесине кооздо парк кылабыз. Бисмилля. Нанос жеңиздер, аба, келиңиздер. Кана, келиңиздер, ак жол той болсун. Ушул парк элибизге, шаардын тургундарына кызмат кылсын. Көбүрөөк кыркып береличи, кыздарга жетпей калды ат жагын. Кана менин кыздарым? Я баскыла. Могу сага, Гүлбийкеге, Заврашке. Ассалам. Ассалам, кандайсың? Кана, жүргүлө. Заманбап парк. Бул мындай парк жок. Азыр бул жерден солго бурулабыз. Бул жака солго. Дүйнөлүк банкка рахмат, э? Ариске рахмат. Мында Жеңиш кыйкырып жүрүп болду эле, бол кышта ачабыз дейт. Биринчи ходду жүрүп берип койсоңуздар. Я. Ак жака. Бул жака, бул жака. Кайсысын жүрөйүн? Я. Биринчи ходду жүрүп бересиз да. Пешканте карага. Алдыга жыл. Мон, а? Жылдырайынбы? Буякабы? Бисмилля. Так, эми? Я. Монубу? Каяка жылдырайын? Я. Буяка, э? Мынакей. Рахмат чоң. Эмичи? Болду. Ак жол той болсун, э? Келиңиздер. Биякта болсо воркаут площадкабыз. Ай. Заманбап. Биздин гимнаст балдарыбыз бар. Ай. Ошолорго турникке ойногонго, башканга аябай жакшы. Ай. Кана, балдар, покажите. Школа. Спорт школа, э? Эй, кана, уулум? Биздин спорт аты воркаут, стрит воркаут дейт, кыргыз тилинде которгондо көчө спорту деп аталат. Азыр бул жакта бизде машыгып жүргөн жаш балдар бир аз сиздерге түрк элементтерин көрсөтүп берсин, э. Катар катарыңар менен көрсөтчү, э. Ой, азамат. Ой, азамат. Ой, азамат, молодец. Ой, азамат. Ушул жерден көрөбүзбү? Агай, кандай, жакшысызбы? Жакшы, кандай сөзүңүз? Карате боюнча. Хажиме. Азаматтар. Кийинки жакта. Сизге чоң рахмат. Рахмат. Женщина Маратович, здесь все предусмотрели, кроме камеры. Камеры надо поставить, безопасность обязательно караш керек да. Ооба, камера уже коюлду. Подрядчик, чтоб нак биякта жок камера. Камера коюлуп атат уже. Так, эме, тууганым. Камера, камера. Камера должна быть с Эй. распознаванием лица, чтобы. Алейкум. Бизде тэквондо боюнча олимпийский вид боюнча Ай. спорту. Азыр сизге атайын даярдап койгон көргөзмөбүз бар. Ошо көтөрсөк силерге. Давайте. Вперед! Күбө! Жүбү! Шичат! Ха! Вперед! Күбө! Молодцы. Рахмат чоң. Ушул жактан мындай өтүп туруп, анан барайлы. Кандай, уулум, жакшыбы? Могул жерлер күйөт. Ооба. Бул балдар ойночу айымча. О, катыгып туруп көрөлү шуну. А, сонун болуп тур. Резиновый покрытие төшөлгөн, бул болсо балдар секирип ойной турган. Эми ушул паркка аттракцион койбой эле коюш керек да. Коюш керек. Биякта тихая зона. Я. Жерге вообще аттракцион болбойт. Магазиндер болбойт. Могу үстем, площадь жак. А, тигинен. Қызғалдақ деген қайран бол. Урматтуу айымдар жана мырзалар, урматтуу Ош шаарыбыздын тургундары жана меймандары, кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары! Бүгүн мынакей сүйүктүү ордолуу Ош жаңыланып, кеңейип жатканын дагы бир далили катары бүгүн сонун бир Алишер Навои паркында керемет паркыбыздын ачылуу алдында турат. Баарыңыздар бүгүнкү салтанаттуу иш чарабызга кош келиңиздер! Куттуктоо үчүн сөз Ош шаарынын мэри Токторбаев Жеңишбек Шермаматовичке берилет. Сүйүктүү ордолуу Ош шаарыбызда дагы жакшынакай иш чара өтүп жатат. Бул Навои паркынын территориясында аянты 2 гектар 60 сотык жер аянтында татынакай мынакей парк ачылып отурат. Ош шаарыбыз күндөн күнгө жаңыланып, күндөн күнгө кооз көрүнүшкө ээ болуп отурат. Бул баардыгы биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин, урматтуу генерал Камчыбек Кыдыршаевичтин колдоосу менен болуп жатат. Анткени бул ушул мынакей биздин политически стабильный, мындай инвестицион, мындай жакшы, мындай сырт жактан келген биздин инвесторлорго жакшы климат түзүлүп, заманыбыз тынч, эли журт заман. Ошон үчүн мына биздин мамлекетибизге көптөгөн инвесторлор келип, ушундай татынакай парктарды салып атат. Урматтуу шаардын тургундары, дагы бир жолу ушундай татынакай ак конушубуз дейлик, ак ордобуз дейлик, ак жолтой болсун. Урматтуу шаардыктарыбызга, шаардын конокторуна ушул жерибиз кызмат кылсын. Мынакей азыр өзүңүздөргө жакшы белгилүү, мына Ош тетиги Ак Буранын боюнда жанагы базар бар болчу. Базардын баарын тетиги жаңы Ош базарына жылдырып, ошол жерде татынакай кылып парк кылабыз, кудай кааласа. Ушул парк, мынакей ушул парк тетиги эмеге Шейдөөгө чейин парк ушу продолжение болуп, уланып барып, татынакай кооз болуп парк болот. То есть могу Ак Буранын эки чекесинде кооздо парк кылабыз.